Саламатсыздарбы, урматтуу шаардыктар! Ыдырыс Исаков жарыялаган материал боюнча кыскача түшүндүрмө берип коеюн. Биз бүгүн шаарда чечелүү жетекчилер менен жерине барып, эл менен баарлашып, сүйлөшүп, бир чечим кабыл алдык. Бир канча убакыт мурун ошол көп кабаттуу үйлөрдүн ортосунда балдар аянтчасы курулуш керек болгон жерге муниципалдык ипотекалык ишкана көп кабаттуу үй куруу боюнча чечим кабыл алынып, ал жерге ошо долбоору жасалып башталган. Элдин сын пикиринен кийин, бүгүн жеринен көргөндөн кийин биз ал долбоордон дароо баш тартып, жакынкы күндөрү тез арада ал жерге заманбап, жакшынакай балдар ойночу аянтчанын курулушун баштайбыз. Ага каражатты бөлүп беребиз. Ошондуктан эч кандай кабатыр болбоңуздар. Ал жерге ушул сиздер айткандай балдар аянтчасынын курулушу өтө жакынкы күндөрү башталат. Албетте, шаарда ушундай кемчиликтер, катачылыктар болсо, сөзсүз түрдө айтып туруңуздар. Биз журналисттердин, шаардыктардын, жарандык коомдун айткан сын пикиринен дайыма туура жыйынтык чыгарып, ушу шаардыктардын кызыкчылыгы үчүн иш алып барабыз. Аман болуңуздар. Ушунакай кылып детский площадканы тез арада баштайбыз. Машалла. Молодец. Жылда эле бир айда, жылда эле бирөө келип эле ушул жерге дом салат, бир бала кылмай, ушу детский площадка басылбай. Үч мэрге жолуктум. Жылда турат бир, эки. Эсептегенде 24. 22 дом бар, Жанарбек. 22 дом бар. Бизге келгенде эле ушундай да. Анан мына акыбалды караң, Жанарбек. Акыбалды караң. Ошо представитель кандай болгон болсо, ошо бойдон турат. Мына отургучтарды караң, жаш балдардын жүзүн караң, акыбалын караң мына. Биз мына келдик. Документтердин баарын көтөрдүм. Ошол бир 5-6 ай мурун шаардын ипотекалык ишканасы менен бир 5-6 ай болуптур. Бир курулуш компаниясы сүйлөшүп, ушул жака үй курабыз деп, бир мындай оозеки келишип, анан проектисин жасап, жанагы отургузуп башташкан экен. Сонун жаңылык! Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү, 2. Телефон номерибиз: 8 925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы: сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Анан сиздер кайрылдыңыздар. Биз ушу элдин кайрылуусун эске алып, сөзсүз түрдө анан могул азыр келип көрүп кеттик, ал келишимдердин баарын жокко чыгардык. Молодец. Анткени чын эле бул жерде мына канча бала турат, ушуларга ойной турган шарт түзбөсөк, анан ушу бошогон жердин баарын эле үй кура бергенибиз туура эмес. Ошон үчүн биринчи чечимди кабыл алдык, экинчиси срочно биз бюджетке киргиздик. Жакшынакай кылып детский площадканы тез арада баштайбыз. Машалла. Молодец.